Assalamu alaikum, hurmatlu Taraz Atığı kanalının görüşleri, jana ушундай эле Каракөл шаарынын тургундары. Мына азыр могу Бекташ менен Заводской тарапты көздөй кетоткан жолдо. Жолун жеңинде келе жатсам, суунун жеңинде мондай бир эмне деген куш, таз жору, эмне экен жакшы түшүнбөйм. Бир жарым көл байлап кетип калыптыр, тирүү экен. Чоңдо экен. Мынтип байлап кетпеңиздер, бирден жаш балдар өтсө келип кармайт. Кол солун бир жерин чоколушу мүмкүн. Буну ким алып келип байлады бул жерге? Эч ким байлаган эмес. Байланып экен гана көрүнүп. Буну байлап койсун. Жанын арба ким чокол? Атам, атам чыкмады, атам. Жанын арба. Атаң ким? Атамбы? Нурбек кармап, кармап турмал эктим. Эмне бияка байлап койду аны? Мен отура кетип ойлодум да. Теппейби? А? Теппейби? Тет. Çokolayın dedi oğlumdu. Kusuna koyun desem. Çok kötü de çok kendine karışıyor. Dur kıyıda. Adam oturmaya kadar. Kişine geydi öyle. Ay tutkanda. Sıvıttır bile bak da. Sıçan. Tüyü